Дефакты кесіпті медицина илимдеринин доктору, мамлекеттик ишмери Накен Касиевдин онкология тармагында үй-бүлөлүк коррупция иштеп жатат деген интервьюсун басты. Касиев анысында жергиликтүү өзүн өзү башкаруу ишиндеги оош кыйыштар, улуттар аралык мамилелер, саламаттык сактоо тармагындагы кемчиликтер менен ийгиликтер, проблемаларга кенен токтолуп, медакадемиядагы окшогон ызы чуунун баары ректорлорду окумуштуулар кеңеши тарабынан шайланып келатканынан чыгып жатканын, ошондуктан ректорлорду шайлоо жолу аркылуу эмес, дайындоо жолу аркылуу тандап алуу керектигин белгиледи. Кыргыз эл акыны Токтогул атындагы мамлекеттик сыйлыктын лауреаты Анатай Өмүрканов бүгүн 70 жашка чыкты. Кыргыз элине аттын качкасындай таанымал акындын майын чыгара жазган махабат ырларына кайталангы собондор жаралып, ырдалып жүргөнүн, кыргыз турганда бул ырлар эч качан өлбөй, өчпөй, кылымдар бою жашай берерин айтуу менен акын агабызга мындан ары да бекем ден соолук, жакшы турмуш, чыгармачылык ийгиликтерди каалап кетмекчибиз. Геситте Ким Байкенин китебиндеги боорду эскен окуялар да бар. Фабула гесити бул санын 20 миллион сомду жана 100 000 долларды максатсыз пайдаланып, кылмыш иши козголгон Болот Осмонов опера жана балет театрына кайрадан директор болуп дайындалды деген маалымат менен ачып, маданиятты оңдойт деп ишенген маданият, маалымат жана туризм министри Алтынбек Максутов деле оңдобостордун ороосуна түш токшойт деп жазды. Фабула андан ары кет десе кетпейм, эл баарын көрүп турат, эл үчүн кетпей иштейм деп көгөргөн Бишкектин мэри Кубанычбек Кулматовду Атамбаевдин ордуна президент кылып шайламайын так эле кете турган түрү жок деп кейди. Баратбай Аракеев кадам ушул макаласында байларды эмес, адамдарды шайлайлы деп чакырык салды. Асан Беделбаев аттуу автордун Айданын чындыгы же Айбектин эрдиги деген чакан макаласына көңүл буралы. Башкы прокурорлук кызматта турган Аида Салянова юридикалык академиянын студенттери менен жолугушуп калат. Студенттердин арасында азыркы күндө түрмөдө отурган мурдагы башкы прокурор Нурлан Турсункуловдун уулу Айбек Турсункулов да бар экен. Айбек Саляновага кайрылып, сиз менин атам Нурлан Турсункулов менен чогуу иштепсиз. Ал адам таза иштеди беле деп сурайт. Башкы прокурор Аида Салянова: ооба, мен сиздин атаңыз менен чогуу иштешкем жана ал күндөрүм менен аябай сыймыктанам. Сиздин атаңыз ушундай киши болчу. Сиз ар дайым аны менен сыймыктансаңыз болот. Мен ачык эле айтам, сиз атаңыздын актыгы, тазалыгы боюнча эч качан шектенбесеңиз болот деп жооп берет. Муну угуп турган Нурлан Турсункуловдун уулу Айбек: рахмат пикириңизге, бирок сиз менин атама карата козголгон кылмыш ишине кайдыгерлик менен мамиле кылып койдуңуз деп уялткан экен деп жазды. Вечерний Бишкек гезити эгерде лицензиямды тартып алышпаса, республика кайрадан чыга берет деген ат менен гезитке кайтып келген Замира Сыдыковадан интервью алды. Замира Сыдыкова маегинде гезит Акаев убагында кандай чыкса так ошондой чыгарын, келаткан шайлоого байланыштуу чыгайын деп жатпаганын, оппозициялык гезит болоорун, өзү болсо 95-жылы Акаевдин доосу менен шарттуу кесилсе, 97-жылы Сарыгуловдун доосу менен реалдуу түрдө түрмөгө олтуруп чыкканын, жаңыча жашап жатабыз дегенден башкаруу системасы баягы эле бойдон калганын, баары жогору жактын мен башкарма сен акмак деген принциби менен иштеп келатканын, буюрса республика гезити оңолтуруп тескери siiп келаткан бийликтин көзү көрбөй келаткандардын баарын ачык жаса тургандыгын айтты. Аталган гезит мындан тышкары вечерканын талашына байланыштуу жогорку кеңештин кароосуна жолдонгон кайрылуу каты парламентке каралбай калганын, аны кароого депутаттардын духу жетпегенин, бирок депутат Наталья Никитенконун өзүнүн жообу келгенин белгилеп, аны толугу менен басып, аягына редакциянын түшүндүрмөсүн кошо тартуулады. Ошондой эле вечерканы колдогон депутаттар Өмүрбек Текебаевка, Равшан Жээнбековго, Курманбек Осмоновго, Феликс Куловго ыраазылык билдирди. Айбат гезити Бириккен Улуттар уюмунун генералдык секретары Пан Ги Мундун сүрөтүн жана анын Кыргызстанда олуттуу жетишкендиктер байкалууда деп айткан сөзүн тартуулады. Гезиттен сиздер атамекен даана айныды деген, Пан Ги Мундун Кыргызстан боюнча айткан жакшы пикири биз үчүн өтө маанилүү деген, бала бакчалардын имаратын бошотпой жаткан мекемелердин аталды деген, укук коргоочулар бийликти мыйзамсыздыкка түртпөсө деген, Абдумалик Мурзаев данчиктен заказ алдыбы деген чакан макалаларды окуйсуздар. Гезит ошондой эле дагы бир кабарында фракция лидерлигинен депутат Жылдыз Жолдошеваны акыры алып түшүшкөнүн, муну коомчулукка депутат Надира Нарматова сүйүнчүлөгөнүн, Жылдыздын ордуна депутат Дастан Жумабеков дайындалганын, кезинде Камчыбек Ташиев үчүн темир тосмого айланган, айткандан кайтпаган күчтүү депутаттык кызматтан ылдыйлаткан менен баары бир Жылдыз кандын кайратын, намысын ылдыйлата албастыгын белгиледи. Гезит ушуну менен гезит баяныбыз соңуна чыкты.